Туугандар, ассалам алейкум. Шоро Ашат айылынан, туугандар, үчүнчү атты тартып көрсөтөбүз, туугандар. Үчүнчү видео болот. Буга чейин дагы эки видео тарттык, туугандар. Ушул жерде, туугандар, бою чакан, бирок узун ат экен. Түз бастырып коюңуз, ака, түз бастыра бериң, оңго солго бастырып кое бериң. Кадам таштаганын көрүп коелу, аксаган неткен жокпу. Бери бастырып кое бериң. Аксаган неткен жок, кудай кааласа. Ойноп турат экен да, мынтип шабылдап турат экен. Аттын жашы канча эле, ака? Аттын жашы 5 асы. Аттын жашы 5 асы, э? 5 асы. Эмнелери бар эми 5 асы аттын? 5 асы аттын баары бар, кудай кааласа. Баары бар, э? Улагына жооп. Улагына жооп. Үйүрдө жүрдүбү бул? Үйүрдө жүргөн ат. Үйүрдө жүргөн. Улагына жооп бул, так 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 эми. Ичкен жеген жакшы. Ичкен жегени жакшы көрүнүп. Тээп иштегеничи? Жок. Жок андай, э? Такала турат, үйдөн эле такалайбыз. Баары жакшы. Баары жакшы тең. Балага кандай? Жакшы. Кыска коер коербуз буну? Болот, даяр азыр. Даяр, улакта жүгүрүп жүргөн мал экен, туугандар, азыр. А мына, туугандар. Кана, бияка, бияка, бияка. Ат жаныбар мына. Кеткенин көргүлө, туугандар. Шабылды канат экен, туугандар. Жашы 5 жаш. 5 жаш дейм да, 5 асы 8 жаш. 5 асы 8 жаш, туугандар, мына. Улагы тамай. Үйүрү тамай ат экен, туугандар, мына. Улагы тамай, 5-5ке. 5-5ке да жүгүрдү бул, а? Мына путтардагы жоон жаныбар. Ат жаныбар. Жакшы аттын бул канча болду экен, туугандар? Мына, кудай кааласа, туугандар, болот. Мына чабылып жүргөн ат болсо, жаш палванды палван кылат экен да, туугандар. Акчасы канча дейт экен эми жакшы аттын? Жакшы аттардын акчасы да жакшы болот эле. Палван ака, бунун пулун айтайлы эми, пулун. Ат жакшы экен. Бул жакыны 160. 160 миңби? 160 миң, туугандар. 5 асы, 8 жаш болот ошондо. Ошондой. Породасы өзүбүздөн элеби бул? Оймо чиме кылып ойной турган ат экен, жаныбар. Айылдагы така кулактарга куу берет экен да. Чоң жыйынга жара жүргөнбү бул? Чоңго деле чаптык. Чоңго деле чаптыңар, а? Эми жанагы өтө көп ат эмес. 1000 аттык, 1000 аттык. Жыйынга эмес, эми райондогу жыйындарга жарайт экен да, кудай кааласа, туугандар. 200-300 ат жүргөн жерге 50 ат топ болуп аткан болсо, ошонго кеңири жарап жүргөн ат экен да, кудай кааласа. 160 миң сом. 2000 долларга 10 миң сом жетпей калат экен, туугандар. Ошондо 100 доллар кичине ашыгы менен 120 доллар жетпей калат экен да, туугандар, 2000 долларга. 1850 доллардай болуп калат экен. Долларга чамада. Андай эле математик эмесмин мен дагы. Чала бересиздер, туугандар. Ушу жакшы ат сурай бересиздер. Буту колдары жоон, өзү дагы узун келген, жерге жакын келген, шамдагай, шабылдаган жакшы ат экен, туугандар. 1850 доллар сомго 160 миң сом экен. Тынч бала бар бала, туугандар. Улагы тамай ат. Келип чабып да көрөт, а, кудай кааласа. Чабып көрсө дагы болот. Улак кайсы күнү улак бар экен силер жакта деп чалып сурап, мына күнү десе ошол күнү келип салып көрүп ала бергиле, туугандар.